Ой, бүгүн кандайсыңар, туугандар? Кичине ырдаганга жарайбыз. Меймандар канча келди деп той башталгандан бери санайбыз. Негизи артисттер чогулган жерде байкаймын, ким ырдап жатат деп берки тарапты карайбыз. Бирок ырдасаң ырдай берсин деп баары тең кол чапканга сараңбыз. Десем, эки үчөө кыйкырып калып колдоштуң, аныңарга рахмат. Калктагы болсоң, ошентип отургула кубаттап. Мынабың артист эместерге айтарым: суу жетпей дарак көгө албайт да, суу жетпей дарак өнө албайт. Бир артист чыксаң алдыга, калганың унчукпай элең отурат, анткени артист артист дегендин эч убакта көрө албайт деп тамашалап башында бакылдайым баарыңа. Жакылдап ырдап берейин жашың менен карыга. Нурзат карындашым кеп айтат, билесиңерби, эмнени айтат? Бүгүн ырдай тургандар көп экен, байке, жарым саат чоюлбай бир 5 мүнөт ырда деп айтат. Анда мен ток этер жерин айтайын да, тормузду тебип кайтайын. Айланайын, Асель эжеке, кадырыңызды байкайын. Кашыма келип коюңуз, мен бакылдабайм ай сайын. Ага тууган келишти, ак тилегин беришти. Анда бүгүн угуңуз мага окшогон жеңишти. Өзүңүзгө айтайын жүрөктө сөздүн негизги. Асель деген байкасам, атыңыздан айланам. Ырчы болгон Аселдей затыңыздан айланам. 50 жашка чыгыпсыз, тоюңуздан айланам. Ырчылык деген карачы жолуңуздан айланам. Детский мирде сатылган куурчакка окшош боюңуздан айланам. Кыргызга мынан уланткан ырыңыздан айланам. Момунча элди чогулткан сыйыңыздан айланам. Мынабы билесизби, ырчылык бул жолуңуз экен жапжашыл. 50дөн кийин да буюрсаң ушундай өнөргө эже баш катыр. Бирок 50гө чыкты дегенге мен ишенбей атам таптакыр. Бүгүн майрам кандай, кут кандай, мезгил кандай, кыш кандай, сиз кандай да, биз кандай? Кебетеңизди карасам, 50дө деп ким айтат, тим эле бешинчи класста кыздардай. Ушинтип сулуу болуп жүрүңүз, ойноңуз да күлүңүз, ыр менен дайым өтсүн дейм кадыр түндөй түнүңүз. Ал эми Алиядай апабыз, ак тилек айтып коеюн, узак өмүр жашаңыз, айланайын апабыз. Ушундай кыздын өстүргөн, бактаалайга жеткирген улуу апам, аман бол, жан дүйнөсү кудайга. Сулуу апам, аман бол, кызыңызга дайыма жакшылыкта карам бол. Кыргыздар айтып жүргөндөй, мынакей өз балаңды, кызыңды бөлгөнгө чейин багасың, небере менен чөбөрөнүң өлгөнгө чейин багасың. Небереңизди байкасам, билим алып, алыстан жакындатып жатыптыр жалаң жакшылыктардын арасын. Андан ак тоюңуз кут болсун, айланайын Асель эжекем, бап тоюңуз кут болсун. Жана Мукамбай байкем кеп айтты: эл артистин алгының дагы толгон тойкой сыйлыктын ээси болуп калгының деген сөздүн улантты. Мен болсо башкача айтам, угуңуз. Ой, эжеке, сизге сыйыбыз. Тойдон кийин ойлонуп так секирип жүрө бербей, бизди жестелүү кылыңыз. Эсен болсун жаныңыз, эсен болсун жаныңыз. Эмки тойдон Асель эжеке жестебиз менен биригип, бирге болсун чайыңыз. Жестебиз менен баш болуп, бир союлсун малыңыз. 55 жашка чыкканча жестемди мынан ээрчитип, махабатка байыңыз. 55тен өткөндөн элдин баарын таң калтып, эгиз төрөп салыңыз. 60ка барганда мага окшош аябай жеңиш төрөп салыңыз. Так ушинтип буюрса махабатка байыңыз деп жеңиштин уланып атат жамагы. Жестелүү кыл десем, Аселдин жарктай түштү кабагы. Демек, чынды ою бар тура. Менин айткандарым оң болсун да, шыдыр болсун, дайыма кыдыр өзү жолдошун, жараткан өзү колдосун. Ушул тойго келгендер, ак тилегин бергендер кабыл болуп, ылайым айланайын эжекеңе, чубакта баспаңыз жамандыктын, ылайын. Сиздин 60 жаштык тоюңузду кудайымдан сурайын. 60 жашка чыкканда анда да бакылдап ырдап турайын. Оозуман сөздөр куюлса, кеп дегендин белгиси. Мага 3 эле мүнөт берди эле, мырзайып келип тыкылдайт, демек, кет дегендин белгиси. Тамадалары көп экен, жарчылары да көп экен, менден башка ырдачу барпылары да көп экен. Ошондуктан бакылдабай, өз убагында кеткен президенттер сыяктуу кетип калган оң экен. Ушул жерди карасам, асылдар келген той экен, жан дүйнөсүң өзүңө жакындар келген той экен. Ушулардын тилеги кабыл болуп, ылайым, той артынан той болсун. Жанагы мен айткандың аткарсаңыз, эжеке, кешик тойлорго келели. Мындан кийин буюрса, бешик тойлорго келели дагы, эжекем уул төрөдү деп, ошондо да бакылдап ырдап берели. Акын айткан ой мына, баса турган жол мына. Уруксатты берсеңер, акындар барсын ордуна. 2 саат ырдайм деп бүгүн келди элем, могу жарчылардын баарысың аябай тоскоол болду да. Анда башка ырчыларды да угалы. Мен да бирөөнүн баласың, ак тоюңуз кут болсун, гана бир алакан чаап койгу. Байли, Жеңишбек Жумакадыр, рахмат, аман болуңуз.